Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр! Кулун сатууга чыкты, карагер түстө. Буюрса, чоңойгон сайын өңү карагер болуп кетет. Кыргыз жылкы экен. Азыр бул кулунда маалыматын алабыз, туугандар. Бекке, кулун маалыматын бериңчи, каяктан келген, эмне болгон кулун? Кара байыр, местный тай. Кандай ден соолук, бут? Жок, бүт жеңгөйнөт. Көргүлө, туугандар, ушу кулундун баасын жеңил коем деп атыр. Кулундун бою бийик экен. Азыр метр тартып да көрсөтөм дейт тай. Негизи метрин тартсынчы, көрөбүз, туугандар. Мына жерге жетти, 1,38 экен. 1,40ка 1-2 сантиметр жетпей калат экен. Качып туруң. Буттары, туяктары таза экен. Бекке, ушу тайдын баасын жеңил кылып чыгарам дедиз. 65, кичине жолун кылып берем. 65 000, кичине жолун кылып берет экен, туугандар. Сурайсыңар, туугандар. Тайдын арыгыраак экен, андай эти деле жок экен. Жакындан башын көргүлө, кулактын чоңдуктарын. 65 000 кеми бар экен, туугандар, сурайсыңар мына.